Ассаламу алейкум урматтуу тез каналының каналынын көрүүчүлөрү кутмандуу саламатсыздар менен саламатсыздарбы тез кабар дагы да болсо оштогу сатыла тұрған үйлерді көрсетіп жатат бізден алыстабай Біз биз бүгүнкү чыгарылышта өзгөн районындағы мырзаке айылында сатыла тұрған 5, мө, 5 бөлмөлі, а, 11 ,5 жарым сотық жер аянтчасында жайгашкан үйді көрсөтмөкчүбүз Біз тұрған жер мырзаке айылынын центри тұрасыздар ба тэтиги жерде 200- 300 метрдің тегерегінде жүрсеңіздер бұл жақта центр жайгашкан светофор сол тарапқа бурулуп өзгөнгө кетсеңіздер болады ал эми биз центрден бери мынабул жакта поликлиника айыл өкмөт мырзаке айылдык клубу китепкана китепканадан өткөндөн кийинки эле оң тарапка бурулуп түз эки жүз метрдин тегерегинде жүрөсүздөр сол тараптагы жолдорду санап эсептеп бара турган болсоңуздар биринчи экинчи үчүнчү көчөдөн сол тарапка датқа датка көчөсүнө 3 үчүнчү көчөдөн солға бұрылып түп түз 100 метр аралықты жүріп келгенден кейін сатыла тұрған үй мына ушул датқа датка көчөсүндө жайгашкан ке, сол тараптағы үй азыр үйдүн ээси біздің жаныбызда турат үйді ээси менен биргеликте үйді толугу менен көрүп чыгабыз ассалом алейкум влейкум асам кандайсыз ака ден соолуктарыңыз жакшыбы тынч өзүң иштериңиз болуп атабы болуп атат иштеп атасыздар чарчабастан чарчабай жүрөбүз жакшы үйді сатуға қойдыңыз ана ооба oh. үйіңіз эң жақсы жери маға жаққаны мына бул маңдайында садик жайгашыптыр да э oh. ооба бала бакчасы жайгашыптыр бала бакчанын аты қандай бұл келечек бала келечек бала чоң бала екен экен э үч кабатпы же эки кабатпы эки эки кабаттуу бала бакча мынаул жакта жайгашыптыр үйдүн жанында көрдүңүздөрбү бир бі? дарбазадан шығып екінші дарбазаға кире тұрған садик екен мынакей толугу менен канча сотух жер аянтчасы он бир жарым сотих он бир жарым сотух анда бир катар кирип көрүп чыгайлы э так мына ушул дарбаза аркылуу кире турган болсок он бир жарым сотух жер аянтчасы экен мынакей бул жерде канча үй жайгашкан азыр эки үй барбы ошондо э бул жагы дагы бир үй бул жагы сарай бул сарай э ооба бул сарай мынабусу үй екен мынау алдындағы здания бұл навес, навес. анда мынау ушул биринчи навестен баштайлы а ака алды тарабында мынакей үйдүн маңдайында навес жайгашыптыр навестин узуну туурасы канча болуп калат примерно навестин узуну туурасы онго төрт экен мына бул жакта бир бөлмө бар экен да ооба склад склад катарында колдонулуп атыптыр азыркы учурда ал эми мына бул жагында бул жагы толугу менен мына мынтип навес экен ачык навес бұл жерге үйді сатып ала турган адам мына жерде очоктор барбы ооба бар жайында аш бас со, бысырғанға сорпа қайнатқанға ә? ооба жакшы жерде очоктор бар екен алған адам мынау бул өзі қалағандай каалагандай кылып ә, жасап алса болот ал мына мынаул жақта дағы бір складчасы бар екен так жақшы анда мына оң тараптағы сарайды дағы бір қатар көрейлі баардык огороддун ичин көрүп чыккандан кийин анан үйдүн ичине кирип толук маалымат алып ала турган болсок үйдүн узуну туурасы жетиге он экен бул тарабы он метр туурасы жети метр экен крышасы жабылган сарайдын сырты шыбалган ылай менен шыбалыптыр мына бул жерде эшик койсо болот экен э келечекте ооба мына ул жагына дагы бир терезе коюп туруп бул жагына эшикти коюп сол тарапта бир бөлмесі бар екен түздө бир бөлмесі бар екен ә азыр мал багылбай элеби бул жакта эле анда бир сарайды ашып көрүп так мына бул бир бөлмесі екен туғандар бұл кичинекей қозы ғана кылсаңыздар болот қой ғана кылсаңыздар болады мына бул а узуну туурасы төрткө төрт чыгат екен аннан кийинки мына бул эшиктен дағы бір бөлмеге кіре турган болсоңуздар бұл жақ дағы бір кичинекей бөлме мынакей майдамал баққанға өте өтө бұл үш үчкө төрт бөлмө жақшы так эми кейінгі бөлмеге кіре тұрған болсақ бұл түздөгү чоң эшиктен бұл бул бұл ичи чоңураак экен бұл чоңрақ а бұл сарай ұзыны турасы алты жарымға 3 шығады екен бұл сарайдың ичи сарай толугу менен мына мынтип үстү жабылган торсундары коюлган черновой ташталган баары жабылып ишке даяр турат мынакей ишке даяр фундаменти дагы көтөрүлгөн жерден жакшына болуп сарайдын ичи мынабул жагы стяжка тұр. алган адам ал жерге бука барма кармап башка мал жандыктарын түп түзеле эле киргизсе болот экен сыртта сыртқы даратқана жайгашкан ал эми өйдө тарабында дагы көч көчө өтөт эоба ә? көчө Жақшы. жакшы ә, толығы менен 11 жарым сотық дедіңіз, ә? О, қандай бақтарақтар он жарым бар эми бұл ағыротта? алма бар алма алмадан сыртқарыдағы бар барбы алма эле алма эле ә? ә, алма бак бар экен мына 10 түптін он түптүн тегерегинде тарап қошына тарабыбыз центр ә, жак клуб жақ тарабы он түптін тегерегінде алма жас көчөттөрү бар екен күн чыгыш тарабында жана ылдый тарауында қошына бар ал эми күн батыш тарауы менен өйді тарауында жол өткен, екі тараптан Жақшы, анда бир қатар үйдің ушул үйдүн ичине керіп көріп чыгайлы бұл бұл жерге балапан деп жазып коюпсуздар азыркы учурда садик катарында дагы иштеп атабы ооба садик катарында иштеп атат мына бул жактагы садиктен кошумча бул жака дагы группа бөлүнгөн э ооба жакшы азыркы учурда бул садик катарында дагы иштеп атыптыр мынакей балапан деп сыртына жазылып коюлган алдында мына нтип стяжка болгон толугу менен көрдүңүздөрбү үйдүн алды стяжка сплошной мына бул тепкичтен аркылуу кире турган болсок эки канаттуу эшиктен бул жери хол мынакей екі қанат өйшіктен кире турган бұл жақ жак хол азыркы учурда үй бала бакча қатарында пайдаланып жаткан учуру ылдый тарабына мынамынтип бір жиғач терезесі бар экен қандай полу кандай бул стяжкабы стяжка пол стяжка болгон узуну туурасы канча чыгып калат бул 3 3 аябай 3 түз мына бул эшик аркылуу кире болсақ, бул бөлмө азыркы учурда жатакана бөлмөсү қатарында колдонулуп атыптыр кышкы печка көмір жағылып жаш балдар үчүн өтө жылуу болуп болып болуп турган асты пол жыгач экен ә ооба жыгач пол жыгач күн чыгыш тарабында бир терезеси бар экен узуну туурасы канча болуп калат бул бөлмөнүн 4 төрт 4 төрт 4 төрткө экен печка экинчи бөлмөгө дагы ысытат экен Екі бөлмөнү бирдей ысытат экен мына ушул бөлмөдөн эле сол тараптагы эшик аркылуу кире турган болсоңуздар кирди чыкма бөлмө болот экен бул жакта дагы жаш балдар уктоочу бөлмө катарында пайдаланылып атыптыр бул бөлмөнүн узуну туурасы төрт жарымга беш чыгат экен бешке төрт жарым узуну туурасы көрдүңүздөрбү мынакей бир эки үч төрт беш алты тогуз кровать бар экен жаш балдар уктоочу тогуз кровать турат азыркы учурда бул дагы бир уктоочу бөлмө аябай сонун мына бул жерде ә, аркы бөлмөдөгү печкага духовка дагы чыгарылып калыптыр ә, бул эки бөлмөнү тең бирден ысытат жакшы ә, анда сыртка чыгып холдогу дагы бир бөлмөнү көрүп чыгайлы ә, бул жактагы үч бөлмөнү катарынан көрүп чыктык эми холдон киргенде эле оң тараптагы мына жыгач чешігі аркылуу кире турган болсок бул жакта дагы эки бөлмө жайгашкан азыркы учурда мына бул биринчи бөлмесі бұл кухня қатарында қолданылып жатқан учуру а бул бөлмөгө дагы киргенде мына сол тарапта қышында от жагуучу печка жайгашкан азыр раса үйді жылытып атат жаш балдар ушул жерге кирип тамактанып ушул жакта ойношот экен жакшы бул бөлмөнүн узуну туурасы канча болуп калат эми бешке үч 5 ке 3. ұзыны турасы 5 ке 3. Көрдіңіздер бе? 5 ке 3. күнбатыш күн батыш терезесі бар, үйдің тарабында дағы бір терезесі бар екен. Гүлдерді таза өсіріптір де, бұл жақта ежелерібіз, ә? Қараңыздар. Соның қалып гүлдерді өсіріп, а терезелерге тізіп қойыптыр. Жақсы, сол тарапқа дағы екінші бөлмеге кіре түрған болсақ, бұл бөлме жас балалардың ойнаушы бөлмесі ушул жерде сабак окуй турган бөлмөсү экен жаш балдардын бул бөлмөнүн узуну туурасы канча болуп калат эми бешке төрт бешке төрт э узуну беш метр туурасы төрт метр экен аябай жакшы бул бөлмөлөр дагы полу жыгач э полу жыгач көрдүңүздөрбү потологу дагы сугалган дубалдары баардыгы мына краскаланып акталган экен жакшы сонун анда сыртқа чыгайлы дағы мына ушул үйдің бағасын жарыялайлы Үйдің ішін дағы бір қатар толығы менен көрүп дағы сыртқа сыртка чыгып эми калган толук маалыматты берип баасын жарыялайбыз бизден алыстабай туруңуздар мынакей алма мына бул жерде шабдалы. шабдалы дағы бақтарақтар бар экен бұл жақта дағы. он он беш түптүн тегерегинде теректери бар экен ылдый тараптагы кошуна тарабы баары тосулган күн чыгыш тарабы забор менен тосулуптур тып дарагы бар экен майда чүйдө дарактары дагы бар экен бул көчө тарабы э ә? көчө тарабы мына жыгач менен тосулган асты фундамент болуп көтөрүлүптүр муну жыгачын алып кааласаңыздар бул жерге пескоблоктон тургузуп алсаңыздар болот экен шарты даяр жакшы мынакей көрдүңүздөрбү садик жак көрүнүп турат мына бул көк түстөгү темир менен тосулган бул садиктин забору садиктин маңдайында жайгашкан үй он бир жарым сотух жер аянтчасы менен жакшы мектеп кайсы жерде жайгашкан аке эми жакын элеби жакын 5 мүнөттүк жол беш мүнөттүк жол канча мектеп бар бул жерде мырзакенин центри да бул жерчи ооба центри э төрт мектеп барбы өзү негизи 3 центрде үчөө э үчөө мектеп бирөөсү орус мектеп бирөөсү гимназия бирөөсү кыргыз мектеп мына ушул үйгө жакын жайгашкан бир аз эле жүрсөңүздөр жетип барасыздар клуб тарапта жайғашып жакшы мечит каягында эми мечит деле жакын эле мына Апком жакта Апком жакта мына ылдый тарабында ылдый тарабында мечит жайгашкан поликлиника поликлиникадағы мына бул клуб тарапта бар центр жағында. Бұл мұрзакенің центрине дағы жақын болған үй мектепке садике, балавақчаға мечитке поликлиникаға, бардығына жақын жердегі мына ушул он бир жарым сотых жер аянтчасында жайгашкан беш бөлмөлүү үйү менен жанында сарайы менен мына бул жакта жазгы кухня навеси менен огородунда бақ дарагы менен болгон үй сатууга коюлуп жатат эми таза суу маселеси кандай бул жерде таза суу крант агат а үйдүн алдында жолдо крант бар э

азыр эми үйдің ээси менен қатар толығы менен көріп чыктык құрматты мекендештер Екрандағы телефон номурларга қайрылып, чалып ә, қалғандағы өзіңіздерді өзүңүздөрдү кызыктырган беріп, берип малыматты алу алып алып сату сатып алсаңыздар болот аман тұрыңыздар, саламатта қалыңыздар, біз қайталы.